Саламатсыздарбы, урматтуу кесиптештер, кутман күнүңүздөр менен. Талас облусунун Карабуура райондагы кыргыз тили жана адабияты сабагынын мугалимдери үчүн август кеңешмеси. Азыркы кырдаалга байланыштуу республикабыздын жер-жерлеринде мугалимдердин август конференциялары жана кеңешмелери онлайн түрүндө өткөрүлүүдө. Карабуура райондук билим берүү бөлүмүнүн усулкана башчысы Эльвира Кабылбековага кийинки сөз кезегин берсек. Саламатсыздарбы, урматтуу кесиптештер. Сиздерди жаңы окуу жылыңыздар менен куттуктайм. Быйылкы жаңы окуу жылында көптөгөн ийгиликтерге жетишүүгө тилектешмин. Окуу жыл ийгиликтүү болсун. Урматтуу кесиптештер, мугалимдер, дүйнөнүн ырыскысын кемитпестер, күн болуп аалам үчүн жаралгандар, өмүрүн бала үчүн арнагандар. Саламатсыздарбы, Карабуура районунун кыргыз тили жана адабият сабагынын мугалимдери. Кырдаалга байланыштуу онлайн форматында өтүлүп жаткан секциялык ишибизди ачык деп жарыялоого уруксат бериңиздер. Быйылкы жаңы окуу жылыңыздар менен чын жүрөгүмдөн куттуктайм. Өткөн окуу жылында кыргыз тили жана адабияты предмети боюнча райондук, областтык жана республикалык деңгээлде кароо сынактары өтүлүп, ийгиликтерге да жетиш алдык. Атап айтсак, Манастанын таймашында биринчи орунда, район ичинде Чалданбаев атындагы орто мектеби ээ болду. Ошондой эле Чыңгыз Айтматов, Айтманбетов, Манас мектеби, Рахманалы Осмонов, Токтогожоев атындагы орто мектептери, Бабанов атындагы лицей алдыңкы байгелүү орундарга ээ болушту. Райондук предметтик олимпиадада Чалданбаев атындагы орто мектебинин 11-чи классынын окуучусу Сейитказиева Мираида биринчи орунга ээ болду. Бабанов лицейинин окуучусу Нурбек кызы Нурдана экинчи орун, Анарбай Умарбеков атындагы орто мектебинин окуучусу Анарбаева Сабина үчүнчү орунду алышты. Ал эми облустук турда Сейитказиева Мираида экинчи орун, ал эми Нурбек кызы Нурдана үчүнчү орунга ээ болушуп, республикалык турда да ушул эле орундарды камсыздашты. Мугалимдери Майрам Эжеке менен Перизат Эжекени куттуктап, ишине ийгилик каалайбыз. Ошондой эле ЖРТ боюнча эң жогорку упайды Төрөкул Айтматов атындагы орто мектеби алган 214 упай. Акынбеков мектеби 208, Чалданбаев мектеби 207, Бабанов лицеи 203, Рахманалы Осмонов мектеби 192 жогорку упайды камсыздашкан. Бул цифралардын артында кыргыз тилчилердин зор эмгеги жатат. Баардыгыңыздарга терең ыраазычылык билдирүү менен чыгармачылык ийгилик, үй бүлөлүк бакыт каалайм. Бар болуңуздар. Жогоруда аты аталган окуучуларыбыз. Биринчи орун Чалданбаев орто мектебинин Сейитказиева Мираида. Экинчи орунду камсыз кылган Бабанов лицеи Нурбек кызы Нурдана. Үчүнчү орунду камсыз кылган Умарбеков атындагы орто мектебинин Анарбаева Сабина. Азыркы кырдаалга байланыштуу кыргыз тили боюнча видео сабактарды түзүүнүн жолдору деген темада мен сиздерге кыскача баяндап берем. Видео сабак түзүү үчүн сөзсүз түрдө эле компьютер же болбосо ноутбук керектелбейт. Телефон аркылуу эле эң сапаттуу видео сабактарды даярдасак болот. Ал үчүн мен сиздерге азыр видео сабакты кайсыл программалар менен жасасак жакшы жана сапаттуу болорун айтып берем. Өзүңүздөр көрүп тургандай бул InShot программасы. Абдан жакшы программа, ушул боюнча дагы жазасаңар болот. Ошондой эле фото деп турган жерине киресиздер дагы картинкага тема, текстиңиздерди жазып аласыздар. Ал жакка жазып даярдаган соң кайра Play Market'тен Киномастер деген программаны көчүрүп аласыздар. Киномастерге ошол түзгөн жазып алган темаңыздарды мына өзүңүздөр экрандан көрүп тургандай плюс болуп турган жерине даярдалган картинка доскаларды алып катары менен коюп аласыздар. Андан кийин ылдый жагында старт деген жагы болот. Мына ошол жерден үн берүүңүздөрдү, записти кетирсеңиздер болот.
Урматтуу кесиптештер, мына ушул программалар аркылуу даярдалган бир видео сабагымды сиздерди көрүүңүздөрдү сунуштайм. Гапур Мадаминов агайыбыздын Акыл эмгегинин маданияты деген китебинен негизгисин бөлүп алуу деген теманы көрүп алыңыздар. Бул абдан керектүү мугалимдер жана окуучулар үчүн кызыктуу тема. Анткени бул жерде 10 бетти бир бет кылып берет. Бир бетти Bir abzas, bir abzastı bir süylöm kılıp dağı okuucularga düşündürsök jakşı bolot. Bul sabaktı sözsüz körüp alıñızdar, urmattuu kesiptештер. Анткени эртеңки күнү биз чыгармаларды, ошондой эле эрежелерди өткөндө чоң темалардын негизгисин бөлүп алып окуучуларга кантип түшүндүрөбүз? Ушул тууралуу мисалдары менен кененирээк түшүндүрүлгөн. Анда сабакка көңүл буруңуздар. Саламатсыздарбы, урмattuу жети дубандагы менин сүйүктүү кесиптештерим. Гапур Мадаминов Баткен облусунун Лилик районундагы номер 3-чү эксперименталдык гимназиясынын директору, педагогика илимдеринин кандидаты, Кыргыз Республикасынын эмгек сиңирген мугалими. Талас облусундагы энелер мектебинин АЭМ жана жаш мугалимдер мектебинин координатору, агайдын шакирти Салтанат Бейшенова. Анда эмесе урматтуу кесиптештер, Бүгүн биз сиздер менен акыл эмгегинин маданияты деген китептен өтүлүүчү тема. Окуп укканда негизгисин бөлүп алуу. Анда эмесе урматтуу кесиптештер, сабакка көңүл бурабыз. План. Биринчи. Окуучулар теманы окуп түшүнбөй калуусунун себеби эмнеде? Негизги деген эмне? Негизин кантип бөлүп алабыз? Окуп укканда негизгисин бөлүп алуу. Көбүнчө окуучулар теманы окуп укканда түшүнбөй калышат. Анын себеби, негизгиси эмне? Аны кантип бөлүп алат? Кантип эстеп калат? Ошолорду билбейт. Ошол себептүү темага түшүнбөйт, кыйналат, сабак окууга көңүлү жок болот. Негизгисин бөлө албаган окуучу баарын бирдей бир четтен түшүнбөй, окуп, угуп, эстеп калууга аракет кылат. Бирок аны мээ таптакыр кабыл албайт. Түшүнбөй, ачууланып таштап коёт. Окуудан тажап, көңүлү калат. Билими тайкы, көргөзөрү тар, рухий жарды адам болуп калышы мүмкүн. Демек биз билим алууда эң алгачкы негизгиси эмне? Аны кантип таап бөлүп алат? Мына ушуларды билүүбүз зарыл. Анда эмесе планыбыздын экинчи бөлүгүнө өтсөк. Негизи бул ошол теманын мазмун, мааниси, себеп натыйжасы, мүнөзүн ачып берген башкы ой, идея, эреже, закон, корутунду жана башкалар кирет. Негизинин мүнөздүү белгилерине кайсылар кирет? Көңүл бурабыз. Биринчи, эреже, закон, формула, касиети, белгиси, өлчөмү, окшоштугу, айырмасы. Биз китепти кайсы гана предметти окубайлы, мына ушуларга көңүл бурсак эле негизгисин бөлүп алабыз. Аты, заты, түзүлүшү, жылы, мезгили, салмагы, өлчөмү, саны, көлөмү, ар бир предметте кайсы гана китепти окубайлы, ушул белги сапаттарды эстеп калышыбыз керек. Анткени бизде ошол темадан бөлүп алганга жардам берет. 6. Сүйлөмдүн негизи, сөздүн негизи. Мына ушуларга көңүл бурсак жакшы болот. Ар бир тема сабакта негизгисин издөө, табуу, аларды системага салуу аркылуу окуучуларды үйрөтсөк жакшы болот. Эң негизгисин бөлүп алса, жакшы өздөштүрүшөт теманы. Ошондо билими бышык, бекем болушат. Текстти окуп, негизгисин бөлүп алууга мисалдар. Анда эмесе урматтуу кесиптештер, өзүңүздөр көрүп тургандай эле бул акыл эмгегинин маданияты китебинде 10-чу класстарга берилген бир адабият китебинен бир мисал. Бул текстте 88 сөз бар экен. Ошол 88 сөздү эң негизгилерин бөлүп алганда 27 сөз болгон. Башкача айтканда 61 сөзгө кыскартылган. Ал эми кийинки мисалга көңүлүңүздөрдү бурсак, бул жерде 8-чи класстын кыргыз адабияты китебинде Жеңи жоктун өмүр баяны бар. Ал жерде 114 сөз бар. Өзүңүздөргө көрүнүп тургандай эле асты чийилип турган сөздөр негизгилерин бөлүп алдык.
Андемесе 114 сөздөн биз канча сөзгө кыскарттык? Көңүл бурабыз. Өтө Көкө уулу 1860-жылы Таластын Карабуура районунун Жийде айылында туулган. Ата-энеси удаа кайтыш болгон. 3 бала томолой жетим калат. Чоң атасынын бир тууганы Баялы багып алган. Жара чыгып айыкпай калган жери ала болуп калат. Ала оорусунун айынан аксыга кетет. Ырчылыкка оойт. Нормалдо менен айтышып, жеңгенден кийин жеңи жок атка конот. 1918-жылы дүйнөдөн кайткан. Демек, ал текстте 114 сөз бар болчу. Биз негизгисин бөлүп алганда мына ушул 50 сөз келип чыкты. Башкача айтканда 64 сөзгө кыскарылды. Негизгисин бөлүп алганда 50 сөз болду. Мына ушинтип ар бир предметтен эң негизгисин бөлүп, кыскартып алсак өзүбүзгө жакшы болот жана окуучуларга дагы түшүнүктүү болуп, окуучуларды да ушуга үйрөтүп алсак, алардын билим куржуну бекем болот. Көңүл бурганыңыздарга чоң рахмат, урматтуу кесиптештер. Андемесе, кийинки талкуудан сиздерди күтөм. Чоң рахмат, мен Бейшенова Салтанат. Жогорудагы сиздер көргөн сабак республикалык деңгээлде Гапыр Мадаминов агайыбыздын иш тажрыйбалары жайылтып жаткан учуру, Жети Дубандын мугалимдерине арналган сабак эле. Анарбек Токтогожоев атындагы Көксай орто мектебинин кыргыз тили жана адабияты сабагынын мугалими Бейшенова Салтанат Усеновна, көңүл бурганыңыздарга чоң рахмат.